بسم الله الرحمن الرحيم. Аби Дарда разияллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ала ухбирукум би афзалин мин даражати сиям вас салати вас садакати». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам достарына, демек, жалпы ыймандууларга кайрылат: «Эй, кулак төшөп кула!» Ала деген араб тилинде мына ушундай көңүл бургула, шылкыйба, уктаба, ач көзүңдү, эки жак карап, баш көтөрүп уккула. Ала ухбирукум би афзали мин даражати сиям. Сен эртеден кечке орозо кармаганыңдан, вассала, иш кылбай, жайнамаздын үстүнөн түшпөй намаз окуганыңдан, вассадака, эч нерсени аябастан, чөнтөгүңдө эч нерсе калтырбастан садака бергениңден дагы жакшыраак нерсе туурасында кабар берейинби?» — дейт. Караң, эртеден кечке орозо кармаган, бүгүнкү күндө эсептелген адамдар, алар дагы жума күнү кармабайт, урматтуу тууган. Биринчи күн менен төртүнчү күн деп, сүннөт деп, ошону кармаган болсо, калгандары кармабайт. Андык эле баардыгыбыз бир ойдо иштеп атабыз, урматтуу тууган. Ошол эртеден кечке жума күнү башка ысыкпы, суукпу, токтотпостон орозо кармагандан жакшыраак. Вассала, жайнамаздын үстүнөн түшпөстөн, дүйнөңдү өзүң жыйыштыр, мен намаз окуп, мен тобо кылышым керек, өлүмүм жакын, эртең кечке өлөм мен деп, жайнамаздын үстүнөн түшпөй намаз окугандан жакшыраак. Вассадака, чөнтөгүндө бир тиын кызыктырбай, 5000би, 10 000би, канча болсо майда жок дебестен садака бергенден жакшыраак болгон нерсени силерге кабар берейинби? Калу бала. Албетте, пайгамбардын достору мындай нерсеге ач көз эле. Мындай нерсеге пайгамбардын достору калтырбастан кулак төшөп, аркасынан кууп жүрүп угат эле. Ошондуктан достор айтты: калу бала. Баардыгы бир ооздон: «Эй, Алланын элчиси, айтыңыз, ушуну айтыңыз бизге», — дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: Ислаху зата байн, ортоңордогу мамилени түздөшлүк. Бул намаз окугандан, садака бергенден, орозо кармагандан жакшыраак. Фаинна фасада затал байн хиял халика. Неге мындан жакшыраак болуп кетти? Себеби ортодогу мамилени бузушлук ошол сенин окуган намазыңды, ошол сенин туткан орозоңду, ошол сенин берген садакаңдын баардыгын кырып жок кылат. Халика, устара менен чачты аласың го, лысый башка деп каласың, жалтырак баш кылып. Сенин соопторуңду мына ушундай эмне кылат? Лысый кылып таштаган, жалтырак баш кылып туруп, куп курук кылып кое турган ортодогу мамилени бузган нерсе мына ушундай. Ошондуктан ортодогу мамилени оңдоп туруп, анан намаз окугун, ортодогу мамилени оңдоп туруп, анан садака бергин, ортодогу мамилени оңдоп туруп, анан орозо кармаган эселенген сооп. Бул деген сөз, урматтуу тууган, онда намаз окубай эле, ортодогу мамилени түздөп, сүйлөшүп эле отура бериш керек экен деген маани чыкпайт. Албетте, намаз окуш өзүнчө фарз, бул фарзды аткарышыңыз керек. Садака беришиңиз өзүнчө милдет, урматтуу тууган. Орозо кармаганыңыз өзүнчө даража. Эми ушулардан сактап калыштын жолуну бизге айтып атат, макулбу? Демек, мен имам айткан, ишенбесең, Ютубтан дагы чыкса керек, карап көргүн де, ортодон мамилени түзгөн жакшыраак экен деп эле намазыңды таштап кой деген маани чыкпайт. Балким, урматтуу тууган, мамилени түздөп туруп, ушул иштерди кыла турган болсоңуз, анда сиз толук сактап кала аласыз.